Саламатсыздарбы? Адабият таанууга киришүү дисциплинасынан кезектеги видео сабагыбызды тартуулайбыз. Окутуучу Жусуева Сюита Калмаматовна. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы образдуулук жана көркөм образ түзүү ыкмалары. Адабий каарман жөнүндө түшүнүк. Сабактагы каралуучу негизги маселелер. Биринчиси образдуулук жөнүндө жалпы түшүнүк. Экинчиси көркөм образдар, тип, мүнөз, катышуучу каармандар, прототип жөнүндө түшүнүк. Үчүнчүсү образ түзүүнүн ыкмалары. Төртүнчүсү антропоморфтук образдардын көркөм чыгармадагы ролу жана орду. Сабактын максаты менен тааныштырып өтсөм. Образдуулук жана көркөм образ жөнүндө, аны түзүүнүн ыкмалары, көркөм образдын түрлөрү, персонаж, тип, мүнөз, прототип, антропоморфтук образ жөнүндө жалпы маалыматты өздөштүрүү. Адабий каармандар адабияттын маңызын түзөөрүн түшүнүп билүү менен образдык түрлөр боюнча талдай алуу. Көркөм образдардын адеп ахлактык, ыймандык сапаттарына туура баа берүү менен тарбиялануу. Теманы өздөштүрүүдө күтүлүүчү натыйжалар. Көркөм чыгармада образдарды өз алдынча талдай билет. Образдуулуктун чегинде ой жүгүртүү менен каарманга туура баа бере алат жана интерпретациялай алат, өз көз карашын билдирет. Сабакты баштоонун алдында элдик эрежелерди эске салгым келип жатат. Кеп билген адам — бул көп билген адам, туурабы? Кепти көп тыңшасаң чечен болосуң, сөз укпасаң кечел болосуң. Сабаттуу адамга дүйнө жарык болот. Адабият турмушка тарбиялайт. Адабият сабагыбызды баштайбыз. Темага киришүүнүн алдында мен мындай бир суроо бергим келип жатат. Кайсы бир чыгарманы окуп жатканда каарман менен кошо кейип же кошо кубанып толкунданган учурларыңар болду беле? Кайсыдыр бир каарманга боор толгоп, жан тартып, кайсыдыр каарманды жек көргөнсүңөр? Ошол каармандарыңарды көз алдыңарга келтиргилечи. Азыр бизге белгилүү болгон эки каарманды талдап көрсөк. Чыңгыз Айтматовдун Бетме-бет повестиндеги башкы каарман Сейде. Сейде бир эле учурда өмүрлүк жолдошту жогорку ырыскы деп түшүнгөн жар. Бирок ошол эле учурда мекен алдында эл башына түшкөн кырсыкка бет келе албай, өз кет башын жогору койгон, өмүрлүк жолдошунун терс жоруктарынын бетин ачууга батынган каарман. Ал эми Жамиля чечкиндүү, кыргыз адабиятындагы өз сүйүүсү үчүн күрөшкөн биринчи аял каарман. Өстөңүнө жетпей калган, кашкырга жем болгон Ажар, же болбосо соолуган жантай чалга солкулдап ыйлап барган Ак мөр, сыр түйүнүн чече албай калган Жаңыл мырза сыяктуу эмес, тескерисинче өз сүйүүсү үчүн күрөшкөн, каада салт, нарк насилди аттап, кыргыз турмушуна тополоңго тете жаңылык ачып коюп кетип калган эрктүү каарман болуп саналат. Ошондой эле Жамиля повестиндеги Жамиля менен Даниярга жазуучу тарабынан берилген мүнөздөмөгө токтолуп көрсөк, Жамиля мүнөзү боюнча шайыр, шамдагай, тамашакөй, бала кыял, тентек, кайраттуу, бетке чабар, тартынбаган каарман. Ал эми Данияр басмыр, оор, оңой менен чечилип сүйлөбөгөн, уялчак, түнт, тартынчак, ошол эле учурда кайраттуу, эрки күчтүү, эч кимге көп кошула албаган, жолдош күтө албаган каарман катары чыгармада сүрөттөлөт. Портреттик мүнөздөмөсү боюнча Жамиля шынга бойлуу, белдүү, кызыл тоорусунан келген, балкылдак төгөрөк жүздүү, чымкый кара сүйрү көздүү. Ал эми Данияр тартагай москоол, чапжак, кабагы дайыма чарчаңкы, көзү бир калыпта салмактуу тиктейт. Биз дагы бир эки каарманды өзүнүн кеби аркылуу алардын кандай экендигине сараэсеп салып көрсөк. Жайнак Саманчынын жолу повестиндеги Толгонайдын кенже уулу. Бул жерде Жайнактын апасы менен коштошпой согушка аттанып кеткенде жазып калтырган катынан үзүндү. Коштошпой кеткеним үчүн кечиргиле. Өз ыктыярым менен кетүүнү туура таптым. Мен согушту сүйүп, кызыгып кеткен жокмун. Аны жек көргөн үчүн, согуштун запкысынан кыйналган элим үчүн колума курал алууну туура таптым. Атам, бир тууган агаларым, жердештерим согушта жүрсө, менин жаным алардыкынан артык бекен. Бир Жайнактын колунан эмне келет дебе апа. Бирге 10 кошулуп, 10го 100, 1000 кошулуп элчилик, адамгерчилик, боордоштук деген ошондон келип чыгат деп
ишенем деп айтса, Ысмайыл Бетме-бет повестиндеги башкы каарман мынтип жатат да: заманаң бөрү болсо бөрү бол. Ушул кезде ар ким өзүм гана тойсом дейт. Ар кимге өз жаны кымбат. Түшүмө кирбеген, ата бабам көрбөгөн кайдагы жердин түбүндө фронтко барып, жалгыз мен жоо чаап бермек белем деп жатат. Мына ушул эки каармандагы карама каршылыкты салыштырып көрсөк, Жайнак агаларым, жердештерим согушта жүрсө, менин жаным артык бекен деп жатат. Ал эми Ысмайыл ар кимге өз жаны кымбат деп жатат. Ошондой эле Жайнак 1ден 10, 10дон 100, 100дөн 1000 топтолуп көпчүлүктү түзөт, элчилик, адамгерчилик, боордоштук жаралат десе, ал эми Ысмайыл жалгыз мен жоо чаап бермек белем деп жатат да. Каармандар өзүнүн кеби аркылуу кандай экендигин көрүп алдык. Ошондой эле көркөм чыгармаларда адамдай касиетке ээ болгон образдар бар. Алар, мисалы, Акбара энелик касиетке ээ өзүнүн бөлтүрүгүн издеген. Же болбочу тукуму курут болуп кеткени үчүн, каргап койгондугу үчүн аскада калган кожо жаш суречкенин каргышынан калат. Кыйынчылыкта чал куйруктун кеңеши менен эртөштүк кыйынчылыктан суурулуп чыгат. Же болбосо Жаабарс сыяктуу образдарды көркөм чыгармаларда кездештиребиз. Биз сабагыбыздын жүрүшүндө мына ушундай жан жаныбарлар кандай образдар экендиги жөнүндө маалымат берилет. Сабагыбыздын негизги бөлүгүнө токтолсок, көркөм адабияттын эң айырмалуу белгиси бул анын образдуулугу. Мисал келтирип көрөлү. Кыргыз жериндеги биз күндө эле көрүп жүргөн тоолор жөнүндө географиялык эмгектерде мындайча аныктама берилет. Тоо жер бетинде түзөң аймактардан бир кыйла бийик көтөрүлгөн бөлүгү. Ал эми Алкул Осмоновдун Кыргыз тоолору деген ырын алып көрөлү. Тоого тоолор курамалап курашып, узун тартууламала улашып, алда кайда кебес тартып келаткан кербенчинин төөлөрүндөй чубашып деп жатат да. Ошондой эле алмаз сындуу көккө тийген миздери арстанын азуусундай арсайып дейт. Биринчисинде тоолор жөнүндө сөздүктөгү берилген маалымат менен экинчи учурдагы ырдагы тоолор жөнүндөгү айтылган ойдун айырмасы эмнеде? Албетте образдуулугунда. Образдуулуктун касиети миңдеген жөнөкөй сөз менен бере албаган нерсени кыска жана так, элестүү бергендигинде. Көркөм өнөр чыгармасын карап, окуп же көрүп отурганда анын таасиринен кубанычка батабыз, кайгырабыз. Мына ошону жараткан нерсе дал ушул образдуулук. Мисалы, Манас эпосунда Манас баатырдын ким экендигин, анын баатырдыгын сүрөттөгөн мындайча сөздөр кезишет. Мурду тоонун сеңирдей, айбаты албарс темирдей, муруту чөлдүн камыштай, карарышы түн, бүркөлүшү кайра жаар күн деген образдуу сөз аркылуу Манастын образы ачылып берилет. Демек, образдуулук деп кандай? Эмнени айтабыз? Образдуулук бул искусствонун коомдук аң сезимден башка формаларынан айырмалап турган негизги белгиси. Адабиятта жазуучу турмуштук ар кандай көрүнүштөрдү сүрөттөөдө аны сөз аркылуу көз алдыбызга ачык, даана, жандуу түрдө элестетет. Образдуулук мазмунунун кургак сөз менен эч бир айтып берүүгө мүмкүн болбогон нерсени кыска жана элестүү берүү. Ал мазмун жана форма, идея жана тема, сюжет, композиция, стиль, образ аркылуу ишке ашат. Демек, образдар илим менен искусствону айырмалап турат. Көркөм образга токтолсок. Көркөм образ, башкача айтканда адабий каарман, образдуулуктун бир көрүнүшү катары адабияттын маңызын, жашоосун, кызматын көрсөткөн негизги түшүнүктөрдүн бири. Жазуучу өзүнүн чыгармада берейин деген оюн кандайдыр бир адамдын айланасына топтойт. Ошонун жүрүш турушу, кылык жоругу, психологиясы, мүнөзү аркылуу окуяны тереңдетет, ачып берет. Демек, образ адамдын искусстводогу чагылдырылышы. Дал ушул образ көркөм өнөрдү илимден айырмалап турат. Немец философу Гегель өзүнүн эстетика боюнча эмгектеринде искусство образдар аркылуу ой жүгүртүү экендигин далилдеген. Эстетикада образ түшүнүгү эки мааниде колдонулат. Биринчиси, каарман персонаж катары, башкача айтканда чыгармадагы бардык катышкан каармандар.
Ал эми экинчиси искусствонун түрлөрүндө турмушту чагылдыруунун өзүнчө жолу. Башкача айтканда, биз суктанган пейзаждагы сулуулук, кооздук же искусстводогу көркөмдүк. Көркөм образ ишенимдүү түзүлсө, бизди өз артынан ээрчитип кетет. Ошон үчүн Белинский образды бейтааныш тааныштар деп атаган. Адабиятта образ тар жана кең мааниде колдонулуп жүрөт. Муну албетте айтып өтүшүбүз керек. Образдын кең мааниде колдонулушу бул жазуучу тарабынан түзүлгөн бүтүндөй картина, башкача айтканда адам тагдыры, адам турмушунун көркөм сүрөттөлүшү. Ал эми образдын тар мааниси бул көркөм чыгармаларда колдонулуп жүргөн учкул сөздөр, туруктуу сөз айкаштары. Мисалы, көзүң укмуш акчыны да караган, көп караба, жүрөгүмдү жаралап деген сыяктуу көркөм саптар. Же Токтосун Бойкон уулунун айткандарын алып көрсөк, бейжай болсо аял жоо, бейакыл болсо уулуң жоо, беймаза болсо келин жоо, бейтартип болсо кызың жоо, ушунча жоонун ичинде Кудай-ай, сен кантип жүрөсүң эсен соо деген саптарды мисал алсак болот. Теориялык эмгектерде, адабий сын макалаларда катышуучу, каарман, персонаж, мүнөз, тип деген бир нече терминдер колдонулуп жүрөт. Булардын ар бирин өз салмагына, өз маанисине ылайык колдонуу зарыл. Биз ар бирине токтолуп көрөлү. Катышуучу, каарман же персонаж чыгармада жалпы катышат, бирок автор тарабынан терең, ар тараптуу көрсөтүлбөстөн үстүртөн гана эпизоддо же деталда сүрөттөлөт. Башкача айтканда, башкы каармандын мүнөзүн ачуу үчүн пайдаланылган, окуяны тереңдетүү үчүн катышкан каармандар. Мисалы, Курман почточу Бетме-бет повестиндеги Тотой, Жумабай. Ал эми Жамиля повестиндеги Жамиляга тийиштик кылган Осмон, же болбосо Данияр менен таанышуу үчүн себепчи болгон бригадир Орозмат жана башка. Чыгармадагы башкы каармандардын бири мүнөз каарман деп аталат. Мүнөз чыгармада белгилүү бир идеялык жүк көтөрөт. Чыгарманын көп жеринде жетиштүү даражада толук жана так сүрөттөлөт. Турмуштук мамилелерде бардык эле адам мүнөздү түзө бербейт. Адабиятта ар кандай эле катышуучу мүнөз боло албайт. Анткени алар баары эле толук, жеткиликтүү деңгээлде ачылбайт. Каарман көп болушу мүмкүн, бирок мүнөз аз гана болот. Мисалы, Бетме-бет повестиндеги Сейде жана Ысмайым, Жамиля повестиндеги Данияр, Жамиля булар мүнөз каармандар болуп эсептелинет. Баялиновдун Ажар повестиндеги Ажар, ошондой эле Султан Мурат, Бостон, Базарбай, Алтынай, Асель, Ильяс, Эдигей мүнөз каармандар болуп эсептелинет. Демек, байкап көргөндүрсүңөр, чыгармадагы башкы каармандар мүнөздү түзөт. Ал эми тип бул мүнөздүн жогорку формасы. Өтө кеңири көркөм жалпылык, толгон токой адамдардын бир кишиге жыйналып чогулушу. Тип грек тилинен алынган образ, тамга, үлгү дегенди түшүндүрөт. Бири-бирине окшош же жакын көрүнүштөрдүн, окуялардын, адамдар тобунун, идеялык агымдардын мүнөздүү, жышааналуу жактарын алып жүргөн белгилүү бир индивидуалдуу көркөм образ. Башкача айтканда, жандуу индивидуал менен жалпы мааниси бар нерсени органикалык түрдө бириктирген образ адабий тип деп аталат. Мисалы, биздин биринчи мугалимибиз Дүйшөн кыргыз жеринде совет бийлигин орнотууда эмгек сиңирген мугалимдин типтүү образы. Ал эми Толгонай Саманчынын жолу повестиндеги аялдар, башкы каарман Толгонай Улуу Ата Мекендик согуш мезгилиндеги аялдардын көргөн күнү башынан кечирген тагдырынын типтүү образы болуп эсептелет. Түгөлбай Сыдыкбековдун Тоо балдары романындагы Аскар согуштан кийинки жылдардагы мектеп окуучусунун типтүү образы, Төлөгөн Касымбековдун Келкел романындагы Курманжаннатка, Сыңган кылыч романындагы Нүзүп аталыктагы типтүү мүнөз болуп эсептелинет. Ал эми Алып Тукумбаевдин Жараланган жүрөк повестиндеги Бектурган карыя революцияга чейинки кордук көргөн жана революциядан кийин теңдигине жеткен кыргыз адамынын тиби. Кейипкерди тип даражасына жеткирүүдө жазуучудан ошол мезгилде көптөгөн адамдардын мүнөздөрүн үйрөнүүнү талап кылат. Ошол көптөгөн каармандардын мүнөздөрүнүн негизинде анан белгилүү бир башкы каарманды жаратат. Башкача айтканда, Бектурган карыядан башка дагы бир топ карыялардын тагдырлары жатат деп айтсак болот.
Орыс адабиятынан Пушкиндин Евгений Онегинин, Тургеневдин Евгений Базаровдун, Казак адабиятынан Ауезовдун Абай адабий тип катары деп айтсак болот. Сүрөткер образды эки түрдүү ыкма менен жаратат. Биринчиси жалпылаштыруу жолу менен түзүлгөн образдар. Мында жазуучу турмуштагы көптөгөн адамдардын өмүр жолун, ички дүйнөсүн, психологиясын тыккан үйрөнүп чыгып, анан образ жаратат. Буларга мисалы Сабыр, Омор, Сейде, Толгонай, Зарлык жана башка. Экинчиси прототиптердин негизинде жаралган образдар. Мындай образдар тарыхта жашап өткөн же жашап жаткан адамдардын өмүр жолунун жана реалдуу окуялардын негизинде ошолордун айланасында жаралган каармандар. Мисалы Кеңеш Юсуповдун Ыр сабындагы өмүр эссесинде, Алкул Осмоновдун, Насирдин Байтемировдун Тарых эстелиги романында Рукуя Салиеванын образдарын атоого болот. Прототип бул чыгарманын каармандарынын жаралышы үчүн негиз болгон турмушта жашаган адам. Мисалы Менкамал Жолоева эрте жаздагы турналардагы Инкамал апа, Мырзабай Бетме-бет повестиндеги Мырзакул, Асия Дубанаева Жамиля повестиндеги Жамилянын прототиптери болуп саналышат. Биз жогоруда антропоморфтук жаныбарлар жөнүндөгү айтып өттүк эле. Бул антропоморфизм, башкача айтканда антропоморфтук образдар болуп саналат. Антропоморфизм жандандыруунун бир жолу болуп, анда кандайдыр бир жансыз буюмга, жаныбарларга адамдык касиет сапат ыйгарып сүрөттөлөт. Мисалы Суречкинин каргышы менен Кожо Жаштын акыркы тагдыры аскада асылып калышы. Ошондой эле Чал куйруктун кеңеши менен Эртөштүк баатыр кыйынчылыктан суурулуп чыгышы, Чал куйруктун адамча сүйлөшү жана биз бардыгыбыз таасирленген, жана чыткан Акбаранын тагдыры. Акбара адам мүнөздүү касиетке ээ. Ал өз бөлтүрүгүн энедей сыздап, энелик касиетке ээ Акбара бөлтүрүгүн издеген образ болуп эсептелинет. Ошондой эле лирикалык чыгармалардан алып көрсөк, Салижан Жигитовдун элегиясында шуулдаба терегим теректерим, шуулдасаң ыйлагым келет менин деп теректерин шуулдасын, алардын ыйлагандыгына, убайымына салыштырат да, ага жандандыруу берип жатат. Башкача айтканда, ошол атасы эккен теректер атасы апасы өтүп кеткенде алардын шуулдашы алар менен коштошкондой, кошо кайткандай созолонуп турат деп салыштырып берип жатат. Бышыктоо иретинде эки баскычтуу күндөлүктү толтуруп алсак, цитата: бирге 10 кошулуп, 10го 100, 1000 кошулуп, элчилик, адамгерчилик, боордоштук деген ошондон келип чыгат деп ишенем. Экинчи цитата: бейтааныш тааныштар. Үчүнчү цитата: көзүң укмуш акчыны да карагат, көп караба жүрөгүмдү жаралап. Төртүнчү цитата: адабий тип жандуу индивидуал менен жалпы мааниси бар нерсени органикалык түрдө бириктирген образ. Кийинки цитата: Менкамал Жолоева, Асия Дубанаева, Мырзабай, Акбаранын көз жашы. Бул комментарийга эмне деп жазылат? Демек, биринчи цитата бул Жайнактын сөзү, экинчи цитата бейтааныш тааныштар. Демек, бул Белинскийдин образдарга карата берген аныктамасына кездешет. Көзүң укмуш акчыны да карагат, көп караба жүрөгүмдү жаралап деген бул образдын тар маанисинде колдонулушу дегенбиз. Адабий типке дүйшөндү мисал келтирсек болот биринчи мугалимдеги. Ал эми Менкамал Жолоева, Асия Дубанаева, Мырзабайга прототип деп жазабыз. Ал эми Акбаранын көз жашы бул антропоморфтук образ. Ооба, Толгонайдын прототиби Асия Дубанаева. Жок. Данияр катышуучу каарман. Жок, бул мүнөз каарман. Мүнөз чыгармада белгилүү жүк көтөргөн башкы каарман. Ооба. Осмон Бетме-бет повестиндеги эпизоддук каарман. Бул жок, Жамиля повестинде кездешет, катышат. Жазуучу образды эки түрдүү усул менен жаратат. Ооба. Сейде тип каарман. Жок, Сейде мүнөз болуп эсептелинет. Толгонай эпизоддук каарман. Жок, Толгонай тип каарман. Аккула антропоморфтук образ. Жок, Манас эпосундагы Манастын тулпары Аккула адамча касиетке ээ эмес. Суречка антропоморфтук образ. Ооба. Кайтарым байланыш үчүн. Демек, жыйынтыктап айтканда, менин оюм боюнча айырмалап билдим деген сөздөрдүн уланысын жазып койгула. Үйгө тапшырма. Биринчи
Кармадагы образдын кандай тарбиялык мааниси бар экендигин айтып бергиле. Экинчиси, сенин сүйүктүү каарманың ким? Сенин таасирлериң кандай жана анын башына түшкөн кыйынчылыктарына сен кандай кеңеш бермекчисиң? Үчүнчүсү, төмөндөгү каармандарга концептуалдык таблица түзгүлө. Каармандар: Толгонай, Сейде, Ысмайыл, Жамиля, Курман. Көңүл бурганыңар үчүн рахмат.